Конституция боюнча 51-беренени ачсак, ушул жерде жазылып турат да: жаран жарандуулуктан ажыралбайт. Бирок тилекке каршы, ошого эле карабай, кечээ кыргызды кыргыз Кыргызстандан мыйзамсыз чыгарды. Аны айтпаса болбойт. Чындыгында бул ашыкча болуп атат, катуу эле ашыкча болуп атат. Сот чечим чыга электе уже милициялар сразу чыгарып алып барып, аэропортко и Москвага жиберип коюшту Болот Темировду. Эми мен түшүнүп атам, ал расследование кылган кээ бир кишилерге жакпайт, бирок бул өтө мындай өчүн алып, укук коргоо органдар менен, соттор менен пайдаланып, ушундай кылып, бул туура эмес, мыйзамсыз бул аракеттер. Мына мен бир нерсеге таң калып атам. Мейли, коомчулук өзү азыр инфляция болуп, баалар өсүп, алар ошого карап саясатка киришпей, алар көңүлдү бурбай жатат. Бирок мен эл аралык уюмдарга таң калам да. Алар өзүлөр муну мыйзамсыз деп айтып, бирок ошол эле кезде бизге гранттарды берип атканын мен таң калып атам. Урматтуу депутаттар, бул маселени дагы карабаса болбойт. Себеби мындай кыла берсе, укук коргоо органдары менен пайдаланып жүрө берсе, бизде таптакыр биз мына Афганистанда эле болуп калабыз и уже практически болуп калдык.